Президент Садыр Жапаров УКМК чек ара кызматынын учкучсуз учуучу аппараттарынын базасын ачты. Кыргыз Республикасынын президенти, өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин учкучсуз учуучу аппараттарынын базасын ачты. Чек арачылардын алдында сүйлөп жатып, мамлекет башчысы өлкөнүн тынчтыгы менен туруктуулугу чек арадан башталаарын дагы бир жолу белгиледи. Мына ошондуктан Кыргызстандын чек ара коопсуздугун камсыздоо мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынын бири болуп эсептелинет. Биз чек арачыларыбыздын мүмкүнчүлүктөрүн өркүндөтүүгө бардык чараларды көрүүгө жооптубуз, деди президент. Ал өткөн жылы чек ара кызматы үчүн республикалык бюджеттин эсебинен биринчи жолу учкучсуз учуучу аппараттар сатылып алынганын эске салды. Базанын ачылышы тууралуу сөз кылып, Садыр Жапаров ал чек араларды кайтарууда Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн жер үстүндөгү күчтөрү менен аскер бөлүкчөлөрүн абадан коргоо боюнча негизги милдеттерди аткарарын белгиледи. Мамлекет башчысы чек аранын коопсуздугун камсыз кылууда материалдык базаны чыңдоого сатылып алынган техникалардын көчүрмөн мүмкүнчүлүктөр өлкөнүн эгемендигин коргоо максатындагы машыгууларда гана колдонулат деген ишенимин билдирди. Мен ар дайым айтып келем, Кыргызстан тынчтыкты сүйгөн өлкө. Биздин куралдуу күчтөрүбүздү күчтөндүрүүгө болгон аракеттерибиз коргонууга гана багытталарын баса белгилеп кетейин, деп билдирди ал. Президент аскер кызматкерлерин базанын ачылышы менен куттуктап, алар мамлекеттик чек араны кайтаруу жаатында калыптанган салтты татыктуу улантып, жоопкерчилик жана мекенчилдик сезимди бийик коюп, мекен алдында ак кызмат өтөп жатышканын белгиледи. Биздин чек арабыз ишенимдүү колдо. Элибиздин ишеничи менен үмүтү сиздерге мындан ары дагы чоң чоң ийгиликтерди жаратууга дем болуп, күч кубат берет деп ойлойм, деди ал. Президент Садыр Жапаров базанын инфраструктурасын жана мамлекеттик чек араны коргоодо сокку уруучу учкучсуз учактарды колдонуу менен күжүрмөн күзөттүн уюштурулушу менен таанышты. Белгилей кетсек, Байрактар учкучсуз аппараттарын тийиштүү окууларды өтүп келген чек ара кызматынын офицерлери башкарышат. Бул мамлекеттик чек араны абада кайтарууга алган офицер чек арачылардын алдыңкы тобу.